Кыргыз элинин улуттук оңгусу болгон мамлекеттик тилдин кабыл алынган күнүнө быйыл 32 жыл толду. Ага карата Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде 10 күндүк декада жарыяланып, кыргыз тили жана адабияты кафедрасынын жетектөөсү алдында бир топ иш-чаралар өткөрүлүүдө. Алгач окуу жайдын жаш окутуучу кызматкерлери жана студенттардын катышуусунда сабаттуу бол акциясы өтүп, аны уюштуруу тобу тарабынан жат жазуу жаздырылды. Маалыматка ылайык, жат жазуу самалыгына катышкандардын жазган иштери адистердин текшерүүсүнөн өтүп, мыкты жазган окутуучулар жана студенттер декаданын жыйынтыгында атайын сыйлыктарга ээ болушат. Jamendo.com. Декаданын алкагында 21-22 сентябрь күндөрү кызматта жарабаса керегиңи кыргызга кыргыз тилдин керегине аталышындагы 2 күндүк семинар өткөрүлдү. Семинардын биринчи күнү орфографиялык эрежелер менен тааныштырууга арналып, кепте көп кетирилүүчү каталарды жоюу, сөздөрдүн туура жазылышындагы талаш маселелер талкууланды. Кийинки күнү окуу жайда көп колдонулуучу жана такай аткарылуучу иш кагаздардын мамлекеттик тилде жүргүзүүнүн эрежелери үйрөтүлдү. Семинарга Ош МПнун жаш окутуучулары, иш кагаздары менен иштеген кызматкерлери катышып, аны кыргыз тили жана адабияты кафедрасынын башчысы, филология илимдеринин кандидаты доцент Жаннат Жумаева өтүп, катышуучулардын суроолоруна жооп берди. Атасынын атын инициал түрүндө берип, кыскартып, анын фамилиясын жазышыбыз керек. Зулуевке болобу, Ге болобу? Ге. Кечеги эрежебиз экен, эмне үчүн өздүк иш кагаздары? Себеби өздүк иш кагаздарынын ичине кирген иш кагаздардын баардыгын адам өзү аткарат. Колдоп жазып. Демек, арыздын канча түрү болсо, арыздын негизи 9 түрү бар. Ошону машинкада эмес, адам өзү ручка менен колдоп, ручка менен жазышы. Маалыматка ылайык, декаданын негизинде сабаттуу бол акциясы, иш кагаздарын жазылышы аттуу семинар менен бирге онлайн тест, улуттук тарыхый көргөзмө, кыргыз кино баяны жана улуттук спорт оюндары сыяктуу иш-чаралар пландалган.